Бишкектеги кафе, ресторандардагы санитардык нормалардын сакталышы рейд учурунда текшерилди. Анда бир катар тойканаларга айып салынды. Себеби аталган жайлар 100 кишиден ашык адамды чогултуп, массалык иш-чара өткөрүшкөн. Бул пандемия шартындагы одоно мыйзам бузуу болуп саналат. Биргелешкен рейдке биздин чыгармачыл топ да катышып келди. Улуу Тоо чайканасы Куран окутуу үчүн 50 кишини тосууга камданып жатышкан. Дасторкон даярдалып, коноктордун гана келүүсү күтүлүүдө. Санэпид борбору билдиргендей, аталган жай ушуну менен экинчи жолу мыйзам бузуп, кайра эле массалык иш-чараларды өткөзүүдө. Билесиңер барын, жапжашнакы эле билесиңер. При этом при всем вы нарушаете. Я не знаю, давайте протокол составим. Жыйынтыгында чайханага 13 000 сом айып салынып, протокол түзүлдү. Белгилей кетсек, мыйзам бузган юридикалык жактарга 13 000 сом, жеке жактарга 3 000 сом айып каралган. Ал эми бул Жибек жолу көчөсүндө жайгашкан Береке тойканасы. Администратор рейд мүчөлөрүнө нааразыланып, баардык кафе-ресторандар иштеп, элдерди кабыл алып жатышат. Бизге 60 гана киши келет, биздин эле тойкананы текшергениңер туура эмес деп нааразыланды. Бир эле ушул жерге келип албай, баардык нерсени өзүнүн саат убактысын, баардык нерсени мындай тартипке койгула. Биздин бир эле кафе эмес, баардык кафе ресторандар иштеп атат. Бүгүн ооба 50 кишиге биз Куран окутуп атабыз. Бирок конок бөлмөсүндөгү көрүнүш такыр башкача болуп чыкты. Администратор айткандай 60 киши эмес, 120 кишиге стол даярдалганына күбө болдук. Бул жерде эч кандай социалдык аралык жана санитардык эрежелер жөнүндө сөз кылууга мүмкүн эмес. Соңунда Береке тойканасы жеке жак болгондуктан 3 000 сом айып салынды. Учурда Бишкектеги тойканалар баардыгы эшиктерин ачышып, мында массалык түрдө иш-чаралар өткөзүлүүдө. Биз турган Тумар тойканасында бүгүн кыз узатуу иш-чарасы өтөт экен. Анда 36 киши келет деп пландалып жатат. Бул жерге келген кишилердин баардыгы санитардык эрежелерди сактайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Бул өз кезегинде санитардык нормалардын сакталбашы адамдын ден соолугуна кооптуу. Эске салсак, коомдук тамактануучу жайларда түшкү тамактануу үчүн гана 50 кишиден ашпаган адамга уруксаат берилген. Ал эми массалык түрдө эл чогултуп 3-4 саатка чейин Куран окутуу, кыз узатуу, той жана башка иш-чараларды өткөзүүгө тыюу салынган. Таң калыштуусу, тойканалардын жооптуу кызматкерлери бул эрежелерди билбегенин айтышат. Буга чейин симий маалыматтардан, телефондордон, башка жерлерден көргөн моментте кафе, ресторандарга толук иштөөгө мүмкүнчүлүк берилди, бирок 50 кишиге чейин деп гана айтылгандыгы үчүн биз иштеп жатканбыз. 50 кишини гана алып иштеп жатканбыз. Оказывается, 36 кишиге дагы иштегенге жооп болбойт экен. Санэпистанция мурда жогорудагыдай мыйзам бузуучулардын ишин токтотуп коюуга укугу болсо, азыр аларда мындай укук алынып салынган. Учурда айып салып жана ишти жалпылап укук коргоо органдарына гана өткөрүп беришет. Ал эми пандемия учурунда мындай массалык түрдө чогулуу абдан коркунучтуу. Негизи элге туура биз түшүндүрсөк дегенбиз да. Эл ушу сиздер аркылуу көрсө, билсе дегенбиз да, что көбүрөөк чогулбасын. Бири-бири менен көбүрөөк контакт болбосун. Бул деген ковид деген бул абадан жуга турган нерсе болгондон кийин бул адам чүчкүрүп жаңа акырын сүйлөгөндө эле 4 метрге чейин кетет дагы элдин баарына жугуп атат да. Вот ошол себептен бул рейдти сиздер аркылуу элге маалымат берип койсок дегенбиз да. Азыркы сиздер өзүңөр тартып алдыңар, 2 точканы эме кылдык. Ал боюнча протокол түзүлдү. Протокол түзүлүп, аларга штраф чыгат. Рейдтин жүрүшүндө 9 объект каралып, анын экөөсүнө айып салынды. Алардын катарында бир нече жолу мыйзам бузгандар да бар. Мындай рейдтер эми түнкүсүндө жүргүзүлөт. Анара Мамбеткадырова, Турар Анарбеков, ЛТР Бишкек.